Ибн Умар менен Абу Хурайра айтат, Пайгамбар алейхисалам айтты дейт: бир аял мышык себебинен азап жеди дейт. Бир аял мышык себебинен эмне, азап жеди, тозокко түштү деген маани бул. Амсакатка, мышыкты байлап койду өлгөнгө чейин ачкадан дейт. Камап койду, ачка өлүп калды мышык дейт. Же ага тамак берген жери жок, же бошотуп койгон жок, ал барып өзү жей турган таап, жеге турганын жей алганга мүмкүнчүлүк берген жок дейт. Бага албасаң, кое бер, ошо барып баксын дейт. Өзүн бага турган ага Кудай мүмкүнчүлүк берген, же сен аны эмне, тамак беришиң керек, болбосо мага жооп бересиң. Кээ бир үйлөр иттер байланып турат, барсаң, арыктап кеткен аябай, байланып өлүп калгандары бар мисалы үчүн, же башка жерлерде бар. Ошонун баардыгы, урматтуу бир тууганым, күнөө болот. Жаныбарларга маани берүү, аларды коргоо, ал ислам ага өтө маани берген. Бирок ар нерсе өз ордунда, адамдан кийинки ордунда туруш керек булардын баардыгы. А тиякта иттин укугу баардыгы корголгон дагы, башканын укугу корголгон эмес. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال: لأنحين هذا عن طريق المسلمين لا يؤذيهم فأدخل به الجنة. متفق عليه. Бухари, Муслим риваятында айтат азирети Абу Хурайра. Абу Хурайрадан хадис аябай көп. Бул байкуш кембагал болгон. Айтат: пайгамбарды ээрчидим бир үзүм тамак үчүн дейт. Кембагал болгон. Эми ээрчисе, пайгамбар ар ким чыгып барат экен, ээрчип жүрүп, бул дагы ушу тамак жесем деп ээрчип жүрдүм дейт ошентип дейт. Бирок ниети түздөгөн экен, Кудай Таалам берип, мына эң көп риваят кылгандардын бири азирет Абу Хурайра. Дагы бири ким? Айша энекебиз. Пайгамбарыбыз алейхисалам канча аялга үйлөнгөн? 11 аялга үйлөнгөн. Экөө көзүнүн тирүүсүндө өткөн, тогузу пайгамбардан кийин өткөн. Эмнеге көп аялга үйлөнгөн, пайгамбар уруксат берген десе, пайгамбарыбыздын хак пайгамбар экендигин ачыкка чыгаруу болгон дейт. Азыркы баардык лидерлер, кыйындардын баардыгынын эки жашоосу бар: элдин көзүндөгү жашоо, анан купуя жашоо. Купуя жашоону көрсөң, көңүлүң айныйт. Элдин көзүндөгү жашоо аябай жылтырак жашоо. Элге жасанып чыгып, маска менен чыгып, анан масканы чечип, кайра бул жака бөлөкчө болуп көрүнөт. А пайгамбарыбыз алейхисалам жашоосун кантип көрүш керек десе, камера жок ал убакта. Ошол аялдар сыр жашыра албайт экен дагы, үйдөгүнүн баардыгын сыртка айтып чыгат экен. Ошого капа болбош керек экен. Ошого пайгамбарыбыз алейхисалам кантип уктаган, кантип турган айтыптыр. Пайгамбарыбыздын аялдарынын риваяттарынан пайгамбарыбыз сырттагы жашоосу кандай болсо, үйдөгү жашоосу дагы дал ошондой. Пайгамбардын айткан сөзү эч убакта кылган ишине каршы келбейт деген ошол аялдар аркылуу ишке ашкан дейт, урматтуу бир тууганым. Мына Айша энебизден, Умму ким, Салам энекебизден көптөгөн риваяттар келет. Дагы ким көп риваят кылган? Ибн Аббас, андан сырткары Анас ибн Малик жана башка, мисалы үчүн Ибн Умар, Абдулла ибн Умар. Ушулардын баардыгы көп риваят кылгандардын катарына кошулат. Ошол деле жанагы Хафса эжесинин үйүнө барып, ошондон көрүп, ошондон риваят кылып, Хафсадан угуп бир нерселерди жана башка болуп, ушинтип риваят кылып келет дейт. Бир адам дейт, кетип атса, бир дарактын бутагы түшүп, жолго түшүп калыптыр. Кээде дарак өсүп келип, бутак жолго түшүп калып, адамдар өтө албай турган болуп калат. Кээ бир жерден жолдун чекеси менен кетип атсаң, дарак өтө түшүп калган үчүн эңкейип өткөнгө туура келет, адамдарга кыйынчылык алып келет. Бир адам баратса, жолдун ортосунда дарактын бутагы салаңдап тийип калган экен. Ал айтыптыр: сөзсүз түрдө ушул даракты ушул жерден кыркып, жанагы бутактын өзүн, адамдардын жолун ачамын, адамдарга эмне ыза бербесин ушул деп, ушинтип мындай бир сөз ушундай кылам деп өзүнө айтты дейт да. Ошон үчүн бул адам бейишке кирди деп атат. Айтышат, бул жерде ошентип айтканы бар, бирок кылганы жок дейт. Ушинтип кылам деп айтты дейт, бирок кылды деген жери жок, бирок бейишке кирди деп атат. Демек, ниет үчүн Кудайым киргизди. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: ниятул мумини хайру мин амалихи, момундун ниети анын амалынан жакшыраак деген осуяты бар. Демек, ниет менен адам амал жетпеген нерсеге жетип калат. Ниет чексиз ниет кыласың, амал чектелүү эле. Мисалы үчүн, чын, урматтуу бир тууганым, 100 000 рекет намаз окуйм десең, ниет кылсаң, ниет жараша берет да, бирок 100 000 рекет намаз окуш өтө эле кыйын бир күндө. Мисалы үчүн, миллион садака берем дейсиң, 1 сом чыгыш кыйыныраак, бирок ниет кылсаң, кете берет да. Ошон үчүн улук даражаларга ниет менен жете бересиң, амал менен жетиш кыйын. А бирок ниетиң болсо, калгандары дагы оңоло берет. Ошон үчүн ниети менен дейт. А башка бир алдында айтат: жок, ушинтип айткандан кийин бул касам ичкендей эле кылып, почти касам ичкендей айтты, сөзсүз түрдө жолдон чыгарам деди. Демек, аткарды болуш керек. Айтор, мусулмандардын жолунан зыян тоскон адам эмне бул, ошон үчүн бейишке кирди дейт.